Эсим тарткандан бери эле ат миндим, тоого чыгат элек, тоодо мал кайтарып, торпок айдап, эшек минип. Анан Манасым болсо ошо эң кичигим эле. Бир жерге таштап кетсек болбой, тоого кете берчү эле, чарбага эле кызыга берет эле да өзүнчө эле. Эшек улак чабат элек биз. Юпини баклажка жасап, дарыбыз саят элек. Иште 20 сом байге коюп алып ээрчүүчүмүн мен дагы барайын улакка деп. Баттырбашка аракет кылчубуз да, кыйначубуз буну. Менен атам кылышчу: «Ээрчитсеңер, жөн ээрчиткиле буну, кыйнабай». Тилеген максат эмеме жеттим да мен, ушу тарбия кылып апасы экөөбүз. Баардыгы улактын аркасында, улактан ийгилик таап жүрүшөт. Жакшы чабышым керек, жакшы көрүнүшүм керек деп аракет кылып, жаштыгынан эле өзү ушундай өжөр жигит да. Кыргызстан желегин желбиретип, ушул башка өлкөлөр менен ойноюн деген менин мечтам да.